Ассалому алейкум, Кызыл Бел районунун тургундары, айылдаштар, кандайсыздар? Ушул Жолдошбай Момуновдун кире беришидеги оң жактагы биринчи үй сатылат, оң колдогу. Адрес сиздерге толук берип кетсек, мына жол айылдан келген жол. Анан биягы кетесиздер, мына 100талык Момуновго, анан аркы 600талык өтүп кетесиздер. Огород 32 соток, 10 соток үй менен кызыл китеби бүткөн, калганы мындай өздөштүрүлүп алган жери, 10 документ эми болот. Огород мондай болуп тосулган, дарбаза коюлган. Мына, жамаат, өрүктөр полный асылга кирген, 15, 20, 22 жылдык өрүктөр. Дарактын түрү бар огороддо. Азыр үйгө кирип көрсөтөбүз сиздерге. Огородду көрсөтөбүз, ичин эмес, огородду көрсөтөбүз, үйдүн сыртын. Мына үйгө киргениңиздерде ушул үй, жамаат, төрт комната. Ремонт кылбайсыздар, душу жок, ушундай кирип эле жашай бересиздер. Абиз бар, кухня бар, сарай бар. Үйдүн алдында мындай гүлдөр бар. Үйдүн алды стяжка болгон. Шипр бар. Огороду зор, жакшы. Мал бакканга, караганга кеңири. Баасыны 4,5 миллион сурап атабыз, жамаат. Дагы алчулар, кызыккан нак клиенттер болсо, көп эмес, аз маз түшүп беребиз. Мен азыр сиздерге ушу ээсинин номерин жазып коем. Ээси менен байланыша бересиздер. Бул үйдүн алды, веранда, төрт комната. Ушуну көрүңүздөр, жамаат, үй издеп жүргөндөр болсо, зор мүмкүнчүлүк келди. Баасын эми жакшы койду, жөндөмдүү кылып. Мына өрүктөрү, огороду. Бул огороддун бияктан караганда чыгыш жагы болот. Сарайы бар, тандыры бар. Алчулар болсо, азыр ээсинин номерин коем, байланыша бересиздер. Баардыгыңыздарга ийгилик, Алла ыраазы болсун. Дүйнөнү кубалап жетиш мүмкүн эмес, бирок дүйнөнү аркаңдан ээрчитип коюшка мүмкүн. Дүйнөнү такыр кубалабагыла, ага жетип мүмкүн эмес. Чын айтайынбы, ага жетпейсиз, мүмкүн эмес, бирок субханалла.